Саламатсыздарбы, биздин YouTube каналдын көрөрмандары! Биздин каналга жазылып, акыркы жаңылыктарды угуңуздар. Чүй облусу боюнча башчысы полковник Жакыпбеков жанымда турат, угуп атат. ГКНБ, да? Да, ГКНБ. Бир жерде бир бандит болбойт. Бир бандит башын чыгара турган болсо, дагы айтамын, башын кыя чабабыз. Правильно. Элдер, угуп тургула, элдер, азыр жерде туруп туруң, элдер, мындай эркин, ээн эркин, так, эч кимден коркпостон спокойно жашаш керек. Элдер спокойно бизнес кылыш керек. Примет. Коллективное письмо. Ошо кылган бизнестеринен бала чакасын багып жүрүп жашаш керек. Бирөөгө бир нерсе төлөп, бирөөдөн коркуп, бирөө келип коркутпаш керек. Андай боло турган болсо, алардын жазасын мыйзам чегинде беребиз. Мына көрдүңөр, вор в законе дегендер бар эле биздин мамлекетибизде. Салам, достор! Элдар Жакыпбеков же болбосо эл ичинде Эду деп таанымал болгон Бишкек шаардык УКМКнын башчысы Камчы Көлбаевди аткан үчүн ага Камчыбек Ташиев тарабынан баардык мындай эркиндик, баардык каалаганын кыла тургандай нерселердин баардыгы берилгенби? Эмне үчүн мындай суроо болуп атат? Элдар Жакыпбеков боюнча көптөгөн маселелер бар. Бул ошол Камчы Көлбаевга таандык жана кымбат баалуу бир автоунааны, Булан болуш керек жаңылбасам, автоунааны ылгара алганы анын байкесинин үйүнөн жагып атат. Ошондой эле жана Камчы Көлбаевга таандык болгон жанагы аң улоочу бир тоодогу бир үйлөр, дача, ошол жерди өзүнө алып алганы боюнча маалымат чыгып атат. Анан эң негизгиси бул жанагы Бишкек шаарындагы ЦУМдун жанындагы Олд Бишкек деп курулуп атпайбы, бир жагы ЦУМ, бир жагы ГУМ. Анан ошол жерде төрт бурчтук коробка курулган, билесиңер. Башында башкача курулуп баштаган, бирок кийин төрт бурчтук коробка үч этаж болуп, ал жерге элдин нааразычылыгы жаралган. Анан пиарды жакшы көргөн Камчыбек Ташиев ал жерге барып күпүлдөп сүйлөгөн, кандай болсо ошондой калсын, андай мындай депчи. Анан Нариман Тулеевди баарыбыз жаман көргөнбүз. Анан кийин Нариман Тулеев боюнча көптөгөн сөздөр айтылган ошол жерде. Бирок мындай карап туруп Нариман Тулеев дагы бир нерсе айткысы келип, аябай нааразы болуп, мынтип мынтип эле калган да. А көрсө, иттин өлүгү ошол жерде жаткан турбайбы. Тулеевке сеники деп баягы атап коюп, элге ошентип чыгарасың, бирок бул сеники эмес деп туруп, тигил Элдар Жакыпбековдор куруп атат деген маалымат чыгып атат. Кийин бул Элдар Жакыпбеков камалып, Камчыбек Ташиев кызматтан алынып, ошенткенден баштап эле Бишкек мэриясы чыкты, бул жер бузулат депчи. Себеп дегенде, ЦУМдун жанындагы аллея болчу. Анан ЦУМдан сураса, кожоюн алар эмес экен, ГУМдан сураса, алар биздики эмес дейт. Анан булар издейт, эртең баланча саатка чейин келгиле, келип туруп бузуп кеткиле десе, эч ким бузбайт. Анан камераларды менен фиксировать этип туруп, анан бузгула деп айтып атканын көргөнбүз да мэрдин. Анан кийин Жогорку Кеңештин депутат, шаардык кеңештин депутаттары айтып баштады, бул Элдар Жакыпбековго таандык болгонбу депчи суроо коюлуп. Анан башында ошентип айтылды эле, кийин чын эле ошол Элдар Жакыпбековдорго таандык болгондур, болуптур. Эми ал жерде жанагы телефон саткандарды аябай кордогону, алар боюнча аларга аябай бир кыйынчылык алып келгени боюнча маалыматтар чыгып атпайбы Элдар Жакыпбековдунчу. Анан ошол жерге балким телефон сата турган болгондур. Бирок Бишкектин чок ортосунда мындай алтын эмес, бриллиант квадратта жанагындай аллеяны, фонтан болгон, элдер сейилдеген жерди бузуп, анан ошол жерге өздөрүнө соода борборун салып аткан бриллиантовый квадратка. Биз мындай карапайым элдер кээ бир айылдын четинде бир жерде нерсе сала албайсыңар. Каалаган жериңерге паркты, скверди, анан Бишкектин бир чок ортосундагы аллеяны кой, тигил жака бир нерсе сала албайсыңар. Бул бир. Экинчиден, ошол эле УКМК аябай мыйзамды орноткон болуп, элдердин бизнесин тартып алып, бирөөнүн жерлерин буздуруп, бул жер мыйзамсыз алып коюптур деп, бир 10 сотук, 20 сотук, 30 сотуктарды айылда элдерден чогултуп жүрөт. Убагында өздөштүрбөгөндү алып, өздөштүрбөй коюпсуң, антип коюпсуң, мынтип коюпсуң деп. Бирок өздөрү Бишкектин чок ортосунда аллеяны, фонтан болуп турган мындай. Жерди элдер сейилдеп баса турган, көлөкөлөп отура турган жерди, мажүрүм талдар өсүп турган ал жерди билесиңер да. Ошол жерди бузуп туруп, бир төрт бурчтук каңкайган бир имарат куруп аткан. Ал жерде офис болушу мүмкүн, ал жер соода борбору болушу мүмкүн да. Ошол жана телефончуларга ачылганы жөн эмес болчу. Ошонун баардыгын эмне, Камчыбек Ташиев билген эмеспи? Билген балекет эле. Элдар Жакыпбековго Камчы Көлбаевди атып өлтүргөнү үчүн ушундай эркиндик, ушундай калган нерсе берилиши мүмкүн. Анан ушулар мыйзам жөнүндө, анан ушулар башкалардын акыйкатсыздыгы жөнүндө сүйлөй эле койсунчу, кылгылыкты кылып, кылжып менен бугуп коюп. Урматтуу туугандар, катталыңыздар, лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Көбүрөөк баягы элдер буну билсин. Көпчүлүгү мындай катталбай туруп көрүп атат бул Инстаграмда. Ошолорго айтат элем: катталыңыздар, дагы кызыктуу маалыматтар алдыда чыгып турат. Аю компаниясынын кантип тоногону боюнча алдыда айтып берем, ошондуктан биз менен болуңуз. Негизи таң калам да, өзү жакшы эле киши, өзү кыйын эле киши, кол алдындагылар кылып кетти дегендерчи. Бул баягы үй бүлөнү элестетем да. Өзү жакшы эле кожоюн, жакшы эле күйөө, бирок аялы көзүнө чөп сындырып кетти, балдары тиги иштерди кылып кетти, үй бүлөсү баары тең эле жаман, анан өзү эле жакшы да. Ошону элестетем да.